Каалаган нерсесин баарын жазыңыздар. Машина каалайбы, ошол мени каалаган, ата энемдин каалаган нерселери, бир жалпы кошкондо 800 000 сомдук нерсе болгон. Үйүбүздүн ошо жанагы айтылгандай короосу жок болчу, үйүбүздүн дарбазасы жок болчу. Апам, карындаштарым хижапта болгон үчүн корого чыкканда дагы хижап кийиш керек болчу да, анткени короо ачык, дарбаза жок. Анан Ыңгайсыз. Ыңгайсыз, ооба. Анан дарбаза куралы деди, короону тосолу деди, газовый плита деди апам, кир машина деди. Эми сурап атам да мен азыр мындай, сразу сураганда эле айтып салышкан эмес. Ал кезде мен сууруп чыгып 2 сааттай отургам. Дагы. Дагы эмне, айтыңыздар деп атыпчы. Уялбай, уялбай. Атам машина деди, Ниссан, 2011, 2012, ушундай бир Ниссан да. Эми биздин оюбуз максимум ошол да азыркы учурдачы, потому что Хайландер же болбосо Ли 9 деген ал кезде ассалам алейкум да, каяктан? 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 Анан апам умрага баралы деди, апамдардын эми мечтасы. Баарын жаздым. Жазгандан кийин эми айттым: «Апа, ата, дуба бериңиздер, эми мен ушул нерселерди аткарайын». Жаптым, дубаны алдым. Ошол нерселердин баардыгыны примерно 6 айдан бир жылга чейин аткардым.